Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, чабандестер. Мына Дончактын тазасы, Дончактын чоңу чыгып атат. Азыр мен Чоң Багыш айылында жүрөм. Махаматжан акабыздын үйүндөбүз. Ассалому алейкум, Махаматжан ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Тынчсызбы? Тынч, Аллага шүгүр. Бул Дончакты сатууга коюп атасыз. Ооба. Жанына жылып албайлыбы Дончактын? Бунун маалыматын бериң эми. Бул каяктан сиздин колуңузга келген, ака? Азыр жашы канча болуп калды? Үйүрдө канча жүрдү? Улагы барбы, жокпу? Ошол тууралуу баштадык Жашы эми. Жанасы. Каракулжадан алганмын атыбычы. Каракулжадан. Каракулжадан. Каракулжадан келген. Кыштыгында алганмын. 2 жыл айра койдум. Ошондо 3 жашында сизге келген, азыр 5 жаш, э? Жаш. Мынакей. Үйүргө койдум дедиңиз, 2 жыл жүрдүбү? Ооба. 2 жылда ооба. Үйүргө кандай? Жакшы үйгөчү, өтө жинди. Жакшы, э? Ооба. Кулун алдыңызбы? Ооба, алдым. А, жакшы. Канча бээде жүрдү бул? Биринчи жыл 15те жүрдү, быйыл 10да жүрдү. А, мынакей. Ден соолугу, ичип жеши жакшыбы? Ооба. Колго кандай, колго? Жоош, ооба. Колго жоош. Путу колу таза, эч кандай урулган жери жок. Жок, таза бар эми. Така кандай турат? Асма такага, асма така да. Асма така. Жөн такалатпайт. Өтө кыйын. А, машалла. Ошо мындай ачыгын айтып чыгарган жакшы. Баары бир аларман келип эле алып албайт, келип текшерип көрүп алат да. Мынакей, Махаматжан ака, бунун бою канча чыгат? Бойлуу экен, тарткансызбы? Чыкса керек 165. 1.65. Мага андан дагы жогору көрүнүп атат. Азыр тартып көргөзүп койбойлубу? Метрди алың эле. Бир тартып, мен мына жерден тартып турайын. Сиз жоош болсо секин көрсөтүң. Бул Махаматжан ака өзү дагы чоң экен бою. Мынакей, жерде турат. Айт. Мынакей, достор, азыр 67 экен да. 60 7. Мынакей, көрүнүп атабы? 67ге барып атат. 66га чыгат экен да. Мынакей, достор, боюн көрдүңүздөр. Махаматжан ака, бунун акчасын канчага коюп атасыз? 600 атам. Кичине кеми бар. 600 миң кеми бар, а? Ооба. Буну эми минип эки жака бастырып көргөзүп коелу, а? Кеп, палбан, мин эми үстүнө чыгып көрсөтүп коеюн. Нары бери бастырып. Мынакей, Дончак. Таза дончак экен. Билгендер ой пикириңиздерди комментарийге жазыңыздар. Быштысында келген экен, 2 жыл үйүрдө жүрүптүр. Биринчи жылы 16 бээде жүрдү дедиңизби? А, мынакей. Ичине кагып койчу. А, жаныбар. Жакшы экен. Бул улагы тууралуу, такыр улакка салынган эмеспи? Бул айылда салган го өзү, айылда мына бир качы. Өзү айылда эле, мына сайда өзүбүздө эле. Бир эки жолу салып көргөнсүз эми. Мындай результат кандай болгон, мындай умтулушу? Жакшы эле болгонбу? Жакшы мен буяка багып туруп анан салабыз. Кирбегем да буну. Мынакей, достор, улакка бир эки жолу салынган экен. А так мындай улак көрө элек нерсе экен. Тарбиялайм деген адамдарга ушул нерсе жакшы экен негизи. Мынакей. Дончактын тазасы. Махаматжан ака, номерди жатка билесизби? Айтың номерди. 557 58 58 88. Мынакей. Махаматжан аканын номери экранга чыкты. Ушуга чалып дагы да маалыматты алсаңыздар болот. Адрес Нокен району, Чоң Багыш айылында турат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.